Ассалому алейкум, биздин сүйүктүү көрүүчүлөр! Бүгүн улуу Жеңиш майрамы. Ошол Жеңиш майрамынын урматына карата биз өзүбүздүн ардагерлерибизди куттуктап кетели дедик. Мынандай сонун белектерибиз менен азыр ардагерлерге чогуу киребиз. Анда эмесе, жүрүңүздөр. Ассалому алейкум, кандайсыз? Бар келип кетти дедиңиз беле? 99га чыккан аксакалыбыз бар. Азыр ушул аксакалыбызга шириндиктерибизди бере кетели. Алдың, алдың, алдың. Эселек кезинде Алтынбек аба, ассалому эл алейкум. жайлоого көчкөндө Касымбай аба, ушул арада жакшыбы, тынчпы, соолугуңуз жакшыбы? Биз Барболдон келдик, Барболдон. Барбол? Барбол кондитер фирмасынан. Жылда келебиз го, сиздин дубаңызды алып кетебиз. Амин. Берсин. Баардыгыбызга келип, да ушунда ушул майрамды бирге болушту Алла насип кылсын. Алла. Ден соолук кандай? Ден соолук өзүнөн эле жакшы. Жакшы. Тириктеми? Кудайга шүгүр. Ыйла тетик экенсиз, жакшы. Тирик. Аман болуң. 19 жок эми, карылык Кудайга шүгүр. келди да анан. Оорубаң, оорубай эле сак саламат болсоңуз эле биз сүйүнүп, күндө эле өзү келгенге өзү куштарбыз өзү. Анан 9 күнү келген да башкача да, бизге да башкача сезим. Ыраазы болсун. Билгениңиз үчүн рахмат силерге. Муну кээ бири билбейт. Ушу заман жеринде мындай асмандан чыга же болбосо туулуп электен бери ушундай болуп атат деп сезгендери бар азыр. А бул кан менен келди бул. Мына мен дагы 100гө чыксам, 80, 79 жылдан бери майрамдаймын. Мына 20 жашыман бери жагында. 20 жаш. 79 жылдан бери майрам көрүп атам. Ушу Алла өмүр берген экен уулум. Эми Аллага рахмат, шүгүрлүк да. Эми менен деле мыктуулар бар эле. Менен деле баатыр, Советтердин баатыр деген номдары болгондор бар эле. Кан майданга эки, үч жолу кирип чыккан азаматтар бар эле, баатырлар. Мына ошолор баары кетти. Мына Ошто азыр мен калыпмын. Жалгыз. Жалгыз бетене калдым десе. Бүгүн жакшы, затын алып барышып, машинасы менен алып барып, кайрап келип койду. Губернатор нердин жанында отурдум. Эми сый, урмат ушунчалык болот да. Муну билишибиз керек. Хак. Бул сый өзүнө эле болбогон жок, мени жөндөн жөн эле узатуудан кылган жок. Силер деле мени жөндөн жөн эле биз тааныш катарында келгениңер жок. Менин мээнетимди баалап келдиңер. Ушу ата энебиз согушта биздин аталарыбыз балалары менен бирге согушкан экен. Ошону менен биз атабыз калыпты шаарда. Ушунан бир кабар алып, бата дубасын алып келели деп келдиңер эле. Мына бүгүн тантананы ошо. Баардыгы ошол акыркы ветеран Касымбай ата деп сүйлөшүп, бар болуң, эсен болуң деп. Бул кимге ата кылат, муну Алла билет экен да. Бул ошо жаңы мен айткандарга ата кылбайбы. Ал энди өлө эле солдатмын да. Мына мени коюп коюшуп, согуш жөнүндө жаштарга айтып бердим деп. Мына бир канча жылдан бери айтып келатам жаштарды. Неченчи жыл болгула деп. Мына неченби? Биз өтө неченчи жыл болгонбуз. Ана 8 жыл кызмат кылдым. Гвардияда. Эки жыл чөп жедик Владивостокто. Продукта жок. Ошого Чөп менен эле жедиңиздер тамак. Азыр менен токойдо бир дикорос деген чөп бар экен. Ал үстүгө балдар жете албай калган да. Ичи өтүп, ичиге жөн, нан жок. Америка менен кажынан деген экен, Америка абас кылган эле. 2 күн, 3 күндө бир 200 грамм, 300 грамм нан берет. Улам барса. Анан калганы ошол чөп, эми жете албагандарга 5 чөп берет. Ошо бизге борчулук эле да. Ошолорго борчулук ишебиз. Ушунан ушундай балдардын кыйматы бошоп, болуп кетти. Себеби ишке жете албай, арыктап, чөк эле калды да. Ушундан жан алып жөнөт, фронтко жөнөт, запуск алып, командирлер келет. Эй, көп жазбагыла. Мен да жазып атам. Чоң командирлер келет да, койгула, жазбагыла. Энди жооп келди. Биз ушул жазы чыгган жерин красный, кызыл белгиде турабыз. Жапонго жакын турабыз да, 30 километр. Мына жапон эртең кечки кошулат. Ошого даярдап турабыз. Чындыгында 2 күн, 3 күндө тирик ооба. Жапондун чек арасы бар, дагы келебиз. Ушунда жылы, 45-жылы 8-августта баштадык да согушту. Жапондор менен. Биз баштадык. Ана талкалашты. Урал баягы каякта начальник. Биз менен акча сурап, пушкасы жок. Мен айтып жүрдүм да. Команда орудия. Акыркы ветеран болуп калам деген оюм деле жок эле. Анан мен ушунчалык сыйлап, урматтайт деген түшүмө киргем да. Мына азыр ушундай урматтап атышат, акыркы ветеран экен биздин шаарда дешип. Мынчалык болот деп мен ойлогон жокмун. Азыр ойлонуп, өзүмө ыйлайм жүрөм. Ушу Алла Таала мени ушунча ветерандардын ичинен мени коюп койду. Ушу көрсөң, ушуну. Эпегиң бар деп. Ооба, туура. Аллага шүгүрдүк, балдарым. Эми адам баласы үмүт менен жашайт экен да. Алга карап эле. Анан мындай өлөйүн деген ой керек экен, э. Адам алга болсо болсо эле деп эле жашай берет экенбиз да, бул жагы ушундай экен. Анан бирок дүйнө корлук болбойт. Көп жыйып алыш болбойт. Бүгүнкү жеп атасың, эртең деп. Анан кийин балама калсын деген биздин бир ушундай мээбизде калган, кыргыздар талакат бар да. Ушу балама деп жейт да. О баласына Алла Таала айтып атат, мен ого рызкын өзүмө берем. Эй, жыйба кой. Алланын душманы дүйнө. Ошол кылыш керек эми. Жеп атасың, болду. Эртең өлүп каласың. Жакшы кетесиң. Ушундай болуп атат да. Мына мен эч дүйнө жыйганым жок. Бир ачка мал сал эле кылганым жок. Бирөө ич эткеним жок. Өз эмгегим менен жашап, кампир менен алтымыш бирге жашап, ол өтүп кетти. Анан жалгыз балам бар да. Жети баласы калып, бул өтүп кетти. 2001-жылы. Анан дабырап калдым да. Мындай ушундай. Кампир алайын десем, балдар калат. Жети анда. Анан айттым, коеюн. Мен ушу балдарды тарбиялайм. Ушулар тапканым ушуларга сарп кылып. Кудай кааласа. Окутман көбүн окуттум. Окутуп, үйлөп, үйлүү кылып, Кудайга шүгүр. Балдар жаман чыккан жок. Азыр нече акыркы неберенин колундамын. Небере акыркысы. Келин өзүмдүн жээнимдин кызы, бир тууган жээnim. Ошол үчүн ушулардын колундамын. Жээнем жаңы жакшы. Ошентип ушулардын колунда турам. Эми Алла буягын жакшы кылсын. Эми асман өзү ачык болуп, мылтыктын добушун укпагандасың. Ветеран, согуш деген биз менен эле көбөйүп кетсин. Анан. Силерге узун өмүр, бакыт, жакшы жашоо. Азыр жашоо жетишет ушу. Мындан жакшы болуп кетсе да, болуп кетебиз. Ошентип кетебиз. Барган сайын турмушубуз жакшы болуп атат. Эсен болгула. Güzel. Ha? O менен менин үй бүлөм менен бала мен ушунун жашым бердим. Мен ушунчалык узатылмасын бергениңизге рахмат. Алла садака берген, садакасы бергени садака катарында кабыл болсо, ошо садака баланы кайтарат деген. Силер мындай бала көрүп атасыңар, ушу садака катарында кабыл болуп, Алла силерге келип жаткан түрдүү кыйынчылыктардан, балалардан, оопаттардан, жаман оорулардан, жаман сөз, жаман көздөрдөн сактасын. Эсен болгула. Касымбай ата, канча жашыңыздарда согушка? 17. 17 жашында. 17 жашында, жетинчи класс окуган. 17 жашында Касымбай агадан согушка барган. Ошонун Биз мына 20, 30да чыгып атабыз. 17 жаштагы кез дүйнөдө бизди коргоп, согушка, кан майданда жүрдү да, мындай айтканда, 17 жаштагы мындай кырчын курак жигит кезинде. А, машалла, өмүрүңүздү берсин, дагы өмүрүңүздү берсин. 8 жыл. 8 жыл согушта болуптур. 13 жылы согуш менен. Айтканга оңой, бирок 8 жыл оңой эмес. 8 жыл. Бир жылда канча? Согуш. Бир жылга түшүрүп койду. Келиңиз, мына костюмуңузду, жакшынакай берекелүү костюмуңузду кийиңиз эми. Биз сүрөткө түшүп алайлы. Сүрөткө түшүп алалы, эстелик эми. Былтыр да, эмки жылы дагы түшөбүз, иншалла. Былтыр айткан эмессиңиздер, эмки жылы дагы келем, дагы сүрөткө түшөбүз деп. 3 жылдан бери. 3 жылдан бери келе беребиз, эмки жылы дагы келебиз, иншалла, кудай кааласа. Сүрөткө түшүп. Делана булар бизе подаркам бар. Алла кааласа. Ya Bismillahirrahmanirrahim. Bire. Vay. Делана подаркам бар. Капы окуй. Жеңиштин 79 жылдыгына дейт. 17 жашка чыкпастан курал алып колума, коргодум ата мекенди, Алла Таала жан эгем, тагдырга жазган экенби, 25ке чыккан, 8 жыл коргоп мекенди, уланып согуш 5 жылга, ок тийсе да өлбөстөн, Алла Таала жан эгем, эсен аман элиңе кайтасың деген экенби, 99 жашка чыксам да, өткөн согуш азабын мекенчил жаш балдарга айтып келе жатамын. Азабы курсун согуштун, оозуң барбайт айтышка, окко учкан достор элестеп, кайгырып, жүрөк муңканып, жаш чыгат көздөн бир паста. Ben каалоо. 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 Касымбай атабыздын бизге каалоолору: балдарым, согуш курсун, согуш курсун деген, согуш деген адамдын канын ичет, жанын жеген, чынында анын каарын, ый азабын жек сурга да ыраа көрбөс элем. Тагдырда биз согушту тандабадык, тандады согуш бизди, ага бардык. Канга кан, жанга жанды берип жатып, душманды быт чыт кылып талкаладык. Көп эле мекенимден сыйлык алдым, кээ бирде тагдырыма сыймыктандым. 79-жылдан кийин мына минтип куралдаш достордон ажырап, жалгыз калдым. Элдин эсинен чыккыс жылдар өттү, иштешип жеңиш үчүн күндө түндө 5 жылга кандуу согуш уланып, дак болуп калган адамдардын жүрөгүндө. Азыркы биздин бактылуу балдарыбыз кандуу согуш көрбөсүн өмүрүндө дейт. Машалла, бул Касымбай атабыздын өзүнүн жазган ырлары экен, өзүңүз жазган ыр каалоолор экен. Эми мына фронттогу досторго жоктоп жазганым бар, окуп коесуңбу? Машалла. Мына мен менен бирге армияга айылдаш, куралдаш достор, ошону ушундай балдарына бирге бергенмин да, ошону ушу силерге. Мына сизби, Касымбай деген? А, ошо менмин. А, красавчик элеңиз го. Красавчик болгон экен. Ооба. А. Көптөгөн кыздардын жүрөгүн ооруткан экенсиз да, красавчик болуп дейм. Согуштан кыздар болчу беле? Кайерде, кайерде? Жаш кезде дейт, ооба, жаш кезде. Айылда, жаш кезиңизде. Адам өзүнө Согушка кете электе. алымсырайт дегендей. Согушта 8-жылы, 8-жылы кыздар оймаган жери жок. Бул Касымбай атам согуш, баягы курал кармап баатыр эле болбостон, ошол кезде калем кармап акын да болгон экен. Азыр мына куралдаш досторун эскерип ыр жазган экен, ошону окуп кетейин, а, ата. 1943-2017-жылдагы куралдаш досторду эскерип дейт. 43-түн январынын 18и ноокатта ар айылдын жыйнап бизди, согушка жөнөйсүңөр деп, военком түн ичи Кызыл Кыяга алып келди. 300дөй чакырылган ноокаттыктан Шаңколдон алты бирдей улан элек: Абсалам, Салы, Эргеш, Абдырайым, Төлөндөр. Ажы да көзгө элестеп келе берет, келе берет, азыр да көзгө элестеп келе берет. Шаңколдон бирге чыгып, бир келгенбиз, тең курбу намызга бек алты жигит. Аскердик татаал ишке үйрөнгөнбүз, бөлүнүп кечкенге чейин бирге жүрүп, бир сөздү достук деген туу көтөрүп, түбөлүк бир жүрүүгө шериктештик. Шеттешкенбиз. Шерттешкенбиз. Согуштун кандуу даамын чогуу татып, ажалга далай ирет кездешкенбиз. Жеңилип, душман бизден ажал тапты, сугалак соргок согуш оозун жапты. Жигиттер, боз уландар тирүү калгандары кан майдандан аксап тексеп кайтып жатты. Кайтышты Салы, Эргеш, Төлөн дагы шаң кошуп, жан киргизип Шаңколума. Абсалам, Абдырайым курбуларым кошулду ал үчөөнүн катарына. Бир гана мен кечигип дагы 5 жыл мекен деп армияга кызмат кылдым. 8 жыл болгонунда кеткениме топурагын басты бутум Шаңколумдун. Шаңколум, ыйык айылым, кагылайын, сактады сенин демиң баарыбызды. Сүйүүбүз күчтүү үчүн сага деген сактады окшойт Аллахым жашыбызды, жаныбызды. Абсалам, Абдырайым мугалимдик кесипти 40 жылдан ашык аркалады. Алардын өлбөс өчпөс эмгектери билимдин куту болуп элде калды. Прокурор болуп иштен Төлөн досум иштеп, Төлөн досум облуста далай далай сынга түштү. Ооруң калып, иштен жаткан жумушуңда чоңдору айласыздан бошотушту. Ал эми Салы, Эргеш эки достун ылайым жаткан жери жайлуу болсун. Чарбанын ишин иштеп, малын багып, өчүрбөй өтүштү ысык коломтосун. Осуят катары айтам жалпыңарга, кайталап жадабастан кайра кайра: бактысы тоодой бийик садагалар, татыктуу болуп жашагыла атаңарга. Көп эле мекенимден сыйлык алдым, кээ бирде тагдырыма сыймыктандым. 70 жылдан кийин мына минтип куралдаш достор кетип, жалгыз калдым. Айылдагы акыркы фронтчу Касымбай Жолдошев 99 жашта, машалла, сонун. Алла ыраазы болсун, эң сонун жазыпсыз. Мына чыгарманы бул газетаны эме, журналдарга чыгардыңызбы? Эмнеге? Элдер дагы окуш керек. Берип атам келгенде подарка. Машалла, бул сиздин ырларыңызда толук сүрөттөлүптүр да бул жерде. Конторалар барбы? Конторалар барбы? Офисибиз бар, ооба. Ошо конторго коюп койгондо окуй берме. Газет чыгарабыз. Келген жерде Газетага окусун. Биздин өзүбүздүн газетабыз да чыгат, Бар болду, газетабыз да чыгат. Биз кийинки келгенде сизге газета ала келебиз, ошону басып туруп чыгарып, ырыңызды газетага, анан сизге ала келебиз, ырыңызга деп дагы белек ала келебиз сизге, иншалла, кудай кааласа. Рахмат, балдарым. Айналайындар. Машалла, сонун, эң сонун белек болду, жакшы экен. Өзүм жазмам, өзүм чыгаргам. Ооба, өзүңүз жазган Мен экенсиз. өзүм беш китеп чыгардым, жаздым. Беш? Беш китеп. Беш Азыр китеп. алтынчысы чыгып атат. Машалла, китептериңиз да бар экен да, машалла. Кош майрам болуп чыгат эми келгилеге. Иншалла. 25-жылга. Кудай кааласа. Мени 100 жылдыгы майрам, анан Жеңиштин 80 жылдыгы. Ошол экөөнү кошуп, кош майрамды кылып, атын коюп койдум. Китеп бар. Ошо чыгат. Эми келгениңерде бар, насип кылып калса. Силер бизди алып каласыңар. Иншалла. Кудай билет. Кудай кааласа. Мен ушундай оюм бар да, сендей куттуктап жүргендерге бирден түшпөйсүң бизди. Эң туура. Өлбөй калсам. Ооба, эң туура. Алла өмүрүңүздү берсин. Алла өмүрүңүздү берсин. Өмүр берсин, а. Китеп жазып эң туура кылыпсыз. Себеби артыңыздан эртең китебиңизди окуп, о, небере чебере дүбөрөлөргө, кыбыраларга чейин баардыгы сизге дуа кылып турат, иншалла. Аябайлым өлбөң, өмүрүңүз узун болсун. Бирок эң сонун эмгек кылыпсыз китеп жазып. Ушундай келген менин китептерим парламенттегилерге чейин барды. Машалла. Өкмөттүн составына чейин дегендерге берген. Окуп аткан. Машалла. Беш китепти 90 жаштан кийин жаздым да. Башта кол тийген да. 90 жашка чейин абабыз иш кылып, эмгек кылып, баягы жазганга убакыт болбой туруп, анан 90 жаштан ары баягы кубат кичине кайтып калганда, кой, эми ушу калем көтөрөйүн деп, калем менен китеп жазып, ыр жазып баштапсыз да 90 жаштан ары. Машалла. Ага чейин жазганда уже том том уже чыгармаларды окумак экенбиз, Касымбай атанын чыгармалары деп. Машалла. Алла берекесин берсин. Чыгармаларыңыздагы, өмүрүңүздүн дагы берекесин берсин. Дуа берип коюң. Амин. Кудай Тағала ушу балдарга эмнеки максат менен келген болсо, ушу максатыңар ыраазы, Аллахым. Өмүр берсин силерге. Өмүрлүү болгула, бактылуу болгула. Ушу үй бүлөлөрүңөр менен бирlikте, бала бакыңар менен баардыгыңар сынчыктар жашагыла. Айланайындар, ушу 79 жылдык майрам баардыгыңарга кут кылсын. Азыркы жашоо, турмуш ушу силерге келечекте пут кылган болсун. Ушу заманды айтып отурасыңар өзүңөр. Ушу ата экен силердин да ата бубаңар кошулган, талаада калган, танк астында калгандары бар, кан майданда калгандары бар. Аксап тексеп, согуштан кийин кайтып келип, чарбаны өндүрүп, өркүндөтүп, нанга жеткизген ошолор болгон. Ал эми ошолордун бирөөсү да жок. Мына силер ошолордун урпактарысыңар эми анда. Ушуну биле жүргүлө, эске ала жүргүлө, ушуну урматтап жүргүлө анда. Мына 9-май жөн эле өзү келген жок, кан менен келген бул. Эми ушуну эсен болгула, ушу келирге да 80 жылдык юбилей болот, чоң майдан болот. Ушуга силер менен баарыбыз бирге келген ушул үйдө көрүшүшкө Алла баарыбызга насип кылсын. Аллаху акбар, айтканыңыз келсин. Айналайын. 97, 98 жаштагы энебиздин үйүнө келдик. Оорукта кызмат кылам. Кирип, бир сыйра өзүн каралып чыгайлы элден. Жүрүңүздөр. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Жакшы, жакшы. Тууганыбыз келди го. Кандай, жакшысыздарбы? Келгиле. Келиңиздер, кире бергиле. Кире бергиле. Ассалому алейкум. Кандайсыздар? Ден соолуктар жакшы? Жакшы беле? Эже, кандайсыздар? Ассалому алейкум. Эне, кандайсыз? Ден соолук жакшы, сизби? Жакшы отурасызбы? Кандайсыз? Жакшысызбы? Чоң эне, кандайсыз? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Тынчсызбы? Майрамдар менен. Рахмат. Сразу биздин каймакты берип бербейли онда. Каймак жаапты как раз. Отур, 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 катар. Эже, отуруңуз. Катар отур. Жакшы отурасызбы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы. Ана, ол менен байым тынччылыктан жайчылык болсун. Ар дайым жакшылык күндөр болсун. Отуруңар, эжем бар эле. Жакшы жүрөсүзбү, тынчсызбы? Ден соолуктар. Кыздар, алиги торт алып келген кыздар. Сизди дагы куттуктап келиштир, апа. Бар болдон келдик. Ошо бала менен кыз. Азаматтар. Жыл сайын эле келип турабыз го сиздин ден соолугуңузду сурап. Азаматтар жакшы. Бул жак кызыңыз болот. Бул жерге келгенде дагы отурат элеңиз, э? Чоң кызым. Жакшы. Эң кичине кызым. Эң кичине кызыңыз. Былтыр сиз жок элеңиз келгенде. 5 А, бар эле. Эжем, сиз 74төсүз э? 76. 76. Ие, мына жакта. 50 жашта эле көрүнөсүз го, 50 жашта эле көрүнөсүз. Эме, мындан 2 жыл мурун келгенбиз биз. Сүйдүрүп койсоң. Мен Барболдо иштейт элем. Чоң эне дуба алып кеткенмин. Ошол жылы үйлөндүм. Быйыл дагы бир дуба алып кеттим. Бир дубаңыздын лимитин түгөтүп алдым. Канчачылык болсун, ар дайым жакшылык күндөр болсун. Тан жаныңар сак саламат болсун. Бактылуу, өмүрлүү, балалуу, чакалуу болуп көп жашагыла, балдарым. Ар дайым тан жаныңар сак болсун. Кудай бактыңарды, өмүрүңөрдү берсин. Бактылуу болуңуз. Достор, биз азыр Заки энебизге келдик. Кабар алып, майрам менен куттуктап дегендей, энебиз менен бир ооз сүйлөшүп, шээр жазып кетейин деп келдик. Анда эмесе жүрүңүздөр. Болуп атабы, ден соолуктар жакшы. Могу кызым келип калыптыр, мен сулуумун. Найрандан келдик, Караттан келдик. Парадка келдик. Караттан келдик. Эми келдиңиз. Эми келдик. Ассалому алейкум. Келгиле, келгиле, рахмат, айнанайындар, келгиле, келиңиздер. Кел, кызым, айнанайын, кел, бетиңден угуп кое, сулуу бетүнүм, айнанайын. Кел, балам, сени дагы угуп коеюн. Рахмат, Майрамыңыздар менен. Рахмат, рахмат. Кемпирни келипсизлер. Силер ham 100ga kirgila, ilohim, ya Rabbim, Allohim. 100ga chiqdingizmi? Men sizlarga Qur'on o'qib sota beraman hozir. O'tirdilar. Lafnomani ham o'qiyman sizlarga. Lafnoma jannat duosi aylanay. Uyinglarda bir kasalman bo'lsa, сразу ketadi-da jannat duosi uyga. Sog'aytadi. O'zinglarga ham den beradi, umr beradi, baxt beradi. Men sizlarga nima, Qur'on o'qib qo'yayin, aylanayinlar, o'tirg'ilar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، والله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، الله الصمد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، الله الصمد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، الله الصمد. سبحانك ربك عزة ما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، آمين آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، برحمتك يا أرحم الراحمين. الله لا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، يا الله، يا الله، يا الله، يا رحمن، يا رحمن، يا رحمن، يا رحمن، يا رحيم، يا رحيم، يا رحيم، يا رحيم، يا خد، يا خد، يا خد، يا خد، يا حميد، يا حميد، يا حميد، يا حميد، يا سمد، يا سمد، يا سمد، يا سمد، يا فرد، يا فرد، يا فرد، يا فرد، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، يا دائم، يا فرد، يا زلزال الإكرام، صلى الله على سيدنا محمد، والحمد لله رب العالمين، آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Rabbim, sizlarga bag'ishladim shu Qur'ondan lafznomani, ya Rabbim Alloh. Bolalaringiz bormi? Bolalaringiz, ya Rabbim, bolalaringizga ham, opanglar, otanglarga ham den sog'lik bersin, umr bersin, baxt bersin. Bolalaringiz, ya Rabbim, o'qishlarini bitib, cho'ng-cho'ng xizmatlarda ishlashib, uylanib, erga tegib, bola chaqali bo'lib, nevara chevaralar ko'rgan nasib aylasin. O'zinglar teng qarig'lar, baxt bersin, umr bersin, rizq bersin. Hech qachon qarimay, doimila 100ga kirib, suluv bo'lib. Жүрө бергиле, илахим Аллам. Алламдан миллион миллиардлар койсун, я Раббим Аллам, ден соолук берсин, өмүр берсин, ырызык берсин, бала чагаларыбыз менен жетелешип, ойноп күлүп жүргөн насип эйлесин, илахим, амин. Аллаху акбар. Жакшы отурасызбы өзүңүз? 100гө киргиле, мына мен 95ке кирдим. Менин айтканым туура келеди, көрөсүздөр. Бир кемпир айтты эле бизге, 100гө киресиң деп. 100гө киресиздер, Кудай кааласа. Иншалла. Айнан амин, амин, илахим, амин. Я Раббим, 100гө киргиле. 100дөн дагы ашыңыз сиз. Берсен өмүрүңөрдү, берсен ырыскыңарды. Иншалла, биз 100гө киргенде сиз 200дө болуп жүрүң, иншалла. Берак келди, бир таяк менен минтип күтүп аласыз. Мага дагы өмүрүнү берип коюптур да Алла, мен неме кылайын энди? Ошо Ана энди Алламдын буйруганы, балам. Президенттер жаныңыздарда отуруп, батаңыздарды алып туруп, ошол бир бакыт да. Келип тургула, мен силерге бата беремин, жакшы бата Айтканыңыз беремин, келсин. Кудайым. Ден соолугуңарны берсин. Эч карыбай, ушундай сулуу 100гө кирип жетелешип жүргүлө, илахим, я Раббим. Алламдан койсун, Алламдан миллиард миллиард койсун силерге, илахим. Эч сулуу болуп жүрө бергиле. Карыбагыла. Амин. Валлаху. Амин. Рахмат, рахмат силерге.